Кытайдан чыккан вируска каршы вакцина иштеле баштады. Америкалык улуттук саламаттыкты сактоо институту Кытайда пайда болгон пневмонияга себеп болгон вируска каршы вакцина жасоого киришти. Бул тууралуу CNN телеканалы 21-январда кабарлады. NIH вакцина жасоо боюнча алгачкы кадамдарын баштады, деди аллергиялык жана инфекциялык оорулар боюнча улуттук институттун директору доктор Энтони Фаучи. Буга чейин Кытайдын Хубей провинциясындагы Ухан шаарында коронавирус козгогон пневмониядан төрт адам көз жумду. 20-январда расмий маалыматтар боюнча, мындай вирус менен ооругандардын саны Кытайда 219 адам катталса, алардын 198и Ухандан чыккан.